Мына ушул жерди Туюк Кежиге деп коет. Аң көрөй. Сонун. Мына жерде ошо каныбыз таалай өкмөттүн желеде бээлери жайнап, мынантип ушул жерге жайлоодо болуп атат. Күмүшай, бери карап коеюн, бул эми эстелик болот сонун. Мына бүгүн хандын неме супругасы ушу кымыз ичейин, эс алайын деп кетип атат. Жакшы жайлоого. Мына жайлоо эң сонун. Мына мындай ушу Кажыр Кежигеси дейт экен ушуну. Мына жерде жалпысынан төрт гүл деп койчу эле, ушул жерде мазар машаяктуу жер, жакшы жер. Мына ушул Кажыр Кежигеси таңгыр сонун жерлер экен, жакшы. Эй, шок. Жакшы да, мына жайлоодон эме сонун. Сонун. Жакшы. Мына анда би А? Эжем алып. Эжең конторго келди эле. Неме кылабыз дечү. Сонун. Ошол таалай өкмөт хандын жайлоосу болот ушул жер. Мындай. Өзү койгон, өзү кайсы кийешке чыгып. Берсин, ал элесиң. Жакшы. Мына ушу жайлоого кетип атабыз бүгүн. Насип экен, жайлоого келип калдык. Сүрөттө тартып туруң, бала, мына мен бээни садыраган ичип. Крышкам барбы? Көк бээникин ичесиңби же неме? Ошо көктүкүн байтал. Жа, любойун иче берсеңиз болот. Жок, Жакшы да. Тандайбыз да. Болгону. Бирок быйыл нерем байтал экен ошону. О, жакшысыздарбы, кутман күнүңүздөр менен. Турасыздарбы, демдүүсүздөрбү? Жайлоону жайлап алып атасыздарбы? Жакшысыздарбы? Балдар, неберелер чоңоюп атабы? Турупсуздар. Жакшы бээлерди саап, жакшы эс алып турасыздар. Туруппуз уже. Жакшы, мына менин Айшабү деген эжем болот. Жездемдин ушу желелерде бээлери менен ушул жерде жайлоосу болот. Аты Адиш деп. Өкмөт менен ушу жайлоодо ушул жерде хан менен кошо жайлоодо чыгышат экен. Жакшы эжем, молодец. Неберелер чоңоюп атат, жайлоону жакшы алып атасыздар. Жакшы, ушу тынччылык эле болсун. Ушу жакшы жайлоолор болсун. Мына ушул Кажыр Кежигеси дейт экен мына жерде. Мына ошо төрт гүл деп илгери бала кезибизде мына жерде кашар болуп, мал бакчу элек. О, өйүздөгү ошол наркы таш булак. Мына жерде мына көк бени саап. Жакшы, шуну Күмүшай лечение кылып саамал деп ичсе жакшы экен, саамал бир 10 күн ичиш керек экен, жакшы. Мынандай сонун болот экен. Жакшы. Муну ар кылында эле мен да ичкенмин да бир көк бээникин илгери бир 9 күн ичип көрдүм эле. Канча үйсүздөр, эже, бу жерде? Жок, мына жерде жайлоодо дейм, 4-5 үй бар окшойт, а? Жакшы, эже. Өзүңүз жайлоодосузбу? Жакшы, жайлоо деген жакшы да, эже. Келин бар. Келин пашаларды жумшап коюп, жайлоодо эс алып жакшы да. Жакшы. Мына көк бээнин сүт саамалын ушу ичсе дари болот экен да, жакшы. Сразу саада анан көк бээни саап. Жакшы, ушул саамал ушу дартка даба, менетке шыпа болуп, жакшы лечение кылып сакайыңызды анча мынча оор илдеттериңизди алып чыксын ушу. Жакшы. Рахмат. Сашка брат, Сашка братың жаман кыйын брат да. Жүрүң экен. Токто, мына саамалдан ош жеп алайлы биз дагы. Остей элеңиз. Ош жейли. Мен сиз. Бисмилла рахмани рахим. Ушул саамалдан ош жейли биз дагы. Жүрүң, үйгө кымыз ичебиз. Ана. Вот, рахмат, рахмат. Чечим таап бериң. Ооба, үйдө чайкай калайын. Жакшы. Эми жатпайбы катын? Кой. Эрте. Мен отурбайбын. Айлың эже, мына жактарга кирели эми, ооба. Чай ичип кет. Чайды ичем ушул жерде. Мына азыр Күмүшай менен чай ичем. Күмүшайды алып келдим. Мына ханына отчет берем, анан көрсөтүп керек болсо. Мына ичирип кеттимби деп туруп. Жакшы жайлоолор болсун, жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун, ушундай күндөр болсун. Серелерди тартпаган. Ушундай күндөр болсун. Кыргызстаным жаман илдеттен оолак болсун, Кыргызстаным өнүгүп өссүн. Ооба, жакшы күндөр болсун. Ушундай таза абада жүрүп секе. А, жакшы. Мына чөжөлөр тур, күздө санайбыз эми. Ого, куруттар, чөжөлөр мыналар. Чоң жигит, чоң кыз болуп атасыңарбы? Бери кара, качпай. Ой, ого, жакшы, молодец. Чөжөлөр уруттар болуп турсаң, коркпо, ыйлаба. Ыйлаба, ыйлаба. О, середе мына куруттар болот экен. А, чөжөлөр, чоңойсоңор, бир кап бар. Оякта дагы үйүр үйүр жылкылар бар экен, атаң көрү. Жакшы, жайлоо деген бир сонунда. Бисмилла рахмани рахим. Ассалому алейкум! Кандай, кутман күнүңүздөр менен! Жайлоодо турасыздарбы, жайлоону жайлап? О, молодец! Эй, чөжө, эй, чоң жигит болдуңбу? Ого, чоңоюпсуң. Ал ошо төшөк. Мына кел, балам, бер. Мынанын үстүнө сал, токтоң, анан төшөк салсын. Сал. Жайлоо мына сонун, атаң көрү. Жайлоого келсең сонунда, кой багып, жамбаштап жатсаң сонунда деп, кымыздар болуп. Жакшы, кана, сен тансага түшүшү бер. Ого. Тансалай. Ох, ох, тансалай. Мени тартып тургун, мен сүйлөп, жакшына бата кылып коеюн. Мени карата болуп Күмүшай. Ушул пешенеңер ачык болсун, периштелер ашык болсун, телегейиңер тегиз болсун, ырыскы махабатыңар деңиз болсун. Каалайым, ушу балдарыңар болсун, падыша кыздарыңар болсун, ханыша 90го чыгып жегениңер торттор болсун, мингениңер портер болсун, жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун. Ушу жайлоодо жакшы неберелериңдин убайын көрүп, жакшы эс алып кетем. Жакшы күндөр болсун, кудайым колдосун. Аллаху. Кудай кут кылсын ошо күндө. Эми бери көчүрүп кое берейин, кыйла болду. Булга бердим да сени, эй. Тансалайга. Тансага бир чүбүр да. Атың ким? Ой, молодец! Чип чип чөжөлөрүм. Молодец, молодец, жакшы. Жакшы. Атың ким сенин, чөжө? Жакшы. Сабырбек, и Акматмын да. Акмат. Жакшы, жакшы, жакшы. Молодец. Жак кыймылдай ошо. Болду. А кымызды мынандай пышат. Кымызды пышып. Кымыз ичип кыйкырып, кыргызды кудай сыйлаган деп. А, чөжө, мынандай кымыздарды ичип, чөжөлөр, жакшы чоңойсоңор, бир гап бар да. А, жакшы. Амыр экен, эмне? Жакшы. Кудай кааласа, кымыз ичип азыр эми кайтабыз мына. Жакшы күндөр болсун ушундай. Жакшы жаныбар кымыз. Кай жерден болсун, ар жерге чоң. А, жакшы, Күмүшай, рахмат. Ушундай жакшы күндөр болсун, а, ушундай жакшы күндөрдө жолугушуп жүрө берели эми. Жакшы эс алып бар эми. Жигитиңе мына тарттым, көрсөтөм муну, баары жогун. Рахмат. Бисмиллахи рахмани рахим. Ачтам да.